Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Qanday ishlar? Qandar? Oo, janatchi. Begay. Sapargul. Mira. Yazi. Alaykum assalom. Yaxshi, qizlar qandaysizlar? O'zingizlar? Densoliqlaringiz yaxshimi? Қиналмай жүресіңер бе? Оразанда қалайын деп қалдық, ә? Алейкум ассалам. Гүлзе, жақшымын. Нуре, қош келіпсің. Ақпермет. О, Ақпермет қандай? Феруза. Бакирова. А, манайларыңыз жақшы? Ozu çırağı az kaldı. Bugün sizlerimin baldardın orısı turalı tema sülüşküdez. Sizlerimin günlüğü tüz efir kılıp durağız. Hoş gelsinler. Günlüğü tüz efir kılıp durağız. Azır Venera bizminin efirge çıkart. Kaşa. Kanda temalar boyunca Я Ақпермет қоштым. Көрмедің ғой, қошып, нанда ұшырашқан смайлик жөнеттім ғой, саған келсең. А, Қырғызстандағылар оза аштыңдар. Оразаңыздар қабыл болсын. Ауа, күндігі түз эфир, арғандай темалар жөнді. Қандай темаларды оқыңар келеді? Жазсаңар болады, Венера қош келіпсің. Альбина, Зура, келгеле, келгеле, Анара келді. Бегім май келді. Чынара келді. Қанекей келгеле қыздар. Сілерді көріп тұрған майбай қуаныштамын. Алейкум ассалам. Мерим келді. Алтынайка. Бала тәрбиесі жөнінде сөйлесеміз. Бүгін балдардың орысы туралы, біздің қандай тәжірибеміз бар, солар туралы сөйлесіп кетеміз. Созулай келді, Замира, Чынара, Венергов. Алейкум ассалам, Венера қандай? Бақтылайым, қош келіпсің. Майрам Гүл, Аселя, рахмат қыздар. Гүлзе дейді, сізді жақшы көріп қалдым, рахмат, рахмат. Бала менің атанетін мамилесі жөнді сөйлеп беремі, мені өзім бір дағы бір күні. Бала менің атанетін мамилесі жөнді. Ассалам алейкум. Тұрғалиевна, 84, Бематорт. Гүлзат. Қайынне келін темасы че, бұл бүтпеген темада қайынне келін темасын күнде сөйлесек те бүтпейіз да. Аран мен айта берем ғой. Жаш кезде балдардың кішінекей кезінде келін тарап болу, әлі келіндерге болышып, қайынне андай болыш керек, қайынне мындай болыш керек деп келіндердің тарауын ала берем. Анан кейін уже балдарым чоңойып келін ала тұрған болып қалдым да. Қайсы малда қайынне тарапқа өтіп кеткенін білмеймін деп тамашалап қалдым ғой. Азыр автоматтық түрде қайыннелер тарапта болып қалғам да менше. Ошон үчүн силерде азыр жаштар жаш болсоңор келиндердин талабын талашасыңар. Балдарыңа чоңоюп келин алайын деп калганда кайсы малда қайынне тарапқа өтүп калганыңарды өзүңөр да билбей аласыңар дагы. Келиндер андай кылыш керек, келиндер мындай кылыш керек деп каласыңар да. Ошон үчүн бул қайынне менен келин темасы өмүрү бүтпөгөн тема. Мен балам айтып коет. Маға күн тисе да жырғайт, аябай қайынесі зор адам болады, сонын адам. Сізге кім келін болса да жырғайт дейді, кеше сөйлесем. Маға күн тисе жырғайт дейді, қайынесі жақшы адам болады да болады. Сүйініп қалдым мен. Гүлбері кел, қош келдің, Гүлберішка. Эленора. Нур, танышып тұрайын, Венера шыққанда. Венера келді. Бүгін балдардың
Erkekler uksa bolat da erkekler de uksa bolat. Venera geldi. Venera'nı koş olaylı. Zapros geldi. Hazır. Açıp koydum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bulat Atı. Ola, Uğuldat. Hoş gelirsin. Rahmat, dıldıcakta komentarileri de сразу негатив koydum, негатив koydum. Ola. Блок сразу кидай. Сразу блока кирип атат. Потому что бири-бирибизге негизи биз катуу сүйлөгөнгө эч ким уруксат берген эмес да. Бардыгыбыз жашынакай укуңар келбесе до свидания, вас никто не держит здесь. Так. Все нормально. Значит, бүгүнкү темабыз биз балдарыбыз эмнеге ооруйт да? Бүгүн тема бир аз необычный болот. Мындайча айтканда, мүмкүн башка жерден силер укпаган болушуңар керек, же болбосо мен айткан сөздөр менен, мисалы үчүн, силер дагы мүмкүн не согласитесь, да, то есть силерге жакпай калышы мүмкүн да, бирок мунун бардыгы каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы чындык нерсе, далилденген окумуштуулар менен. Андыктан мен айтып кетерим. Азыр бардык биздин жашоодо болуп жаткан нерселердин бардыгы биздин аң сезимдин каалоо тилектеринен келип чыгат деп айтам да дайыма элечи. Ошондой эле биздин балдарыбыздын дагы оорусу, ошондой эле биздин өзүбүздүн каалоо тилектерден пайда болот. Мындайча айтканда, аң сезимдин каалоо тилектери, түпкү аң сезимдин каалоо тилектери, анан анда баарыбыз эле ушундай, баарыбыз эле болчу, ушундай эле желме улушпузбу, балдарыбызга кантип оору тилеп алмак элек деген сыяктуу суроолор да келиши мүмкүн э. Силер бул нерсени өзүңөрдүн мээңер менен каалап тилеп албайсыңар, бирок баягы ички түпкү аң сезимде калган каалоо тилектер негизинде балдардын оорулары келип чыгышы мүмкүн. Мисалы үчүн биздин түпкү аң сезимибизге силердин балдарыңар белгисиз адамдар да, мындайча айтканда аларга түпкү аң сезимге бул нерсе кереги мындай, силердин балдарыңарга баары бир да. Ошон үчүн кандай гана каалоо тилек болбосун, мисалы үчүн аң сезим ар кандай жолдорду табат да каалоо тилектерди аткарганга, бирок бардык каалоо тилектерди аткарат. Анан бул жерден айтып кетерим, эң биринчиден мисалы үчүн көпкө ооруган балдар жана андай аябай чоң мындай кандай десем серьезный оорулар менен ооруган балдардын мисалы үчүн оорулары түзмө түз эмнеден пайда болушу мүмкүн. Биринчиден биз ошол бала канчалык деңгээлде түшүнүшүбүз керек да, кимдин канынан тураарынчы. Мисалы үчүн бала деген силердин каныңардан жарым, 50% турат, күйөөңөрдүн канынан 50% турат. Анан бул жерде мисалы үчүн силер күйөөңөрдү жаман көрүп, аны каргап, же болбосо сөгүнүп, же мындай жамандык каалап, жиниңер келип, же болбосо таарынып, жанагындай негативдүү нерселерди, энергияңарды жөнөтсөңөр, ал түзмө түз балаңарга да тиет да. Анткени мисалы үчүн кандай десем күйөөңөрдүн дагы 50% каны балада бар да. Эми ал күйөө болбосо деле, мисалы үчүн ажырашып кеткен болсоңор деле, баланын атасы деп коелу, баланын атасынын 50% каны балада бар э. Андан тышкары кээ бирки оорулар мисалы үчүн баягы өзүбүздүн ата энебизге же болбосо тууган туушкандарыбызга баягындай туура эмес ички сезимдер менен мамиле жасасак баягы балага да тез таасирин тийгизип калышы мүмкүн да. Ошон үчүн туура ойлонгондо
ойлонолу да, туура ойлонолу, туура ниет кылалы, туура мамиле кылалы бири бирибизге, особенно ата энеге. Бул жерден ата эне десек, жөн эле ата энени айтып кеткен да болбойт. Бул жерде баягы эми кыргызчасын не знаю, бирок кандай окат? Рана. Ненин кыргызчасы? Мисалы үчүн брат, братья матери, да, сестра матери и наоборот, братья и сестра отца ребенка. Авасы, эжеси, эжеси эле болот. Атасы, туугандары. В общем, туугандарга дагы, жакын туугандар дагы бул жерде мындай чоң ролду ойношу мүмкүн да. Андан тышкары мисалы үчүн бат суук тийип ооруп калганда бала жанагындай кокустанып калып ооруп калганда же болбосо кандайдыр бир причиналар менен ички органдары ооруп калганда ошол мезгилдерде бул кыска оорулар деп койсок болот, ошо кыска оорулар көбүнчөсү өз үстүн мээстен келип чыккан оорулар бирине каалоо тилектер негизинде келип чыгат да. Мисалы үчүн мен көптөгөн кыздар менен энелер менен иштешкенде баягындай ички түпкү аң сезимине киргенде көбүнчөсүндө эми ар кимде ар кандай установкалар чыгат да. Установка бул калыптанып калган ой деп койсок болот ички сезимдерде. Мисалы үчүн бир кызыбызда иштешкенде баласы дайыма эле мындай садикке барса эле оору берет экен да. Садикке чыккан күнү эле ошол күнү эле ооруйт, эртеси күнү уже үйдө отурат, кайра 2 күн үйдө отуруп кайра садикке барса эле кайра эле ооруп ошондой мындай эмеси күч экен да, ооруга иммунитети жок деп врачтар диагноз коюп койгон экен. Мындай аябай слабый иммунитетти, витамин көп ичкиле деп, бирок серьезный кандайдыр бир мындай конкреттүү түрдө оорусу жок бала экен да. Анан баягы установкаларына киргенде баягы аялдын ичинде установкаларынын бири бул бала да бала ооруш керек, мындайча айтканда любой эле адам ооруйт деген установка чыкты да. Значит, бул дагы ошол калыптанып калган ой, силер менин балам эч качан оорубайт, ал дайыма дени сак болуп жүрөт, анын иммунитети күчтүү деп ишенген күндө баягы баланын дагы иммунитети жанагындай клеткалары дагы толукталып витаминге күч болуп мындай витаминдүү көп алып ичине баягындай оорудан дагы алыс болот да. Анан дагы экинчи установкасы мен өзүмдү жакшы апа сезиш үчүн баласы ооруйт экен да, мындай ичинен ошондой установка чыкты. Если мой ребенок будет болеть, я буду чувствовать, что я хорошая мама. Мен баланын артына мындай жакшы карайм, жакшы мындай мээримимди төгөм деген сыяктуу. Бул да установкалардын бири болуп саналат да негизи. Эгерде менин балам мисалы үчүн дени сак болуп оорубаган болсо, анда мен ага мээримимди төгө албай калам жана өзүмдүн мисалы үчүн жакшы апа болгонумду мындай далилдей албай калам деген сыяктуу установкасы бар да. Анан дагы үч установка чыккан болчу бул келиндин. Үчүнчүсү дагы элдин баарында эле бар деп ойлойм, бул установкасы бала оорубаган болбойт да деген установка чыкты да. Балдардын баардыгы ооруйт деген установка чыкты. Анткени өзү илгери ошол детский больницада баягындай медсестра болуп иштеп кеткен экен да. Анын негизинде баягы ойлору ошого мындай ишенип калган экен да, аң сезимичи. Дагы бир кыз келин менен иштешкенде мисалы үчүн анын установка ал дагы ошо больницада иштеген кыз экен мисалы үчүн, анын установкасында баласы эмнеге ооруйт, мен баягы ооруган адамдардын артынан канчалык көп мисалы үчүн ухаживать этсем ошончолук аладан сооп алам деген установкасы бар экен да. Анан кийин үйдө отуруп калып төрөп үйдө отуруп калганда баягы каалоо тилеги сооп алам деген ушул ооруган адамдардын артынан ухаживать этип сооп алам деген каалоо тилеги баягы баласына өтөт да. Анткени үйдөн чыкпай отурат, эч жака бара албайт, баланы карайт, анан кийин эмне кылат, баягы баласы ооруп баштайт да. Ошол эле установканы алган күндө мен буну ойлоп тапкан жерим жок, ошол эле күнү эртеси баласы
Дайыма мындай температурасы көтөрүлүп шалдырап жакшы тамак ичпеген бала сопсоун чуркап жашынакай болуп тамак ичип жашынакай мындай жөнөкөй эле нормальный баладай болуп калды да. Ошон үчүн кээки установкалар ушунчалык мээге калып кетет да кыздар. Силер дагы ошон үчүн өзүңөрдүн үстүңөрдө иштешиңер керек, анан сөзсүз түрдө билим алыш керек да бул жерден. Мисал үчүн садикке бала барган баягы кыздын дагы баласы жөнүндө да ошо менен көп иштешкен элем да. Садикке барган күнү эле ооруп калганда установкасы боюнча садик деген коркунучтуу жер, мындайча айтканда мындай коопсуз эмес, короче опасен да, как будет. Опасный? Садик опасен, сад опасен. Балабакча коопсуз. Эмес. Кооптуу. Балабакча кооптуу, коопсуз эмес. Коопсуз эмес деген установкасы чыгып келген да. Андан тышкары ошол бала бакча боюнча дагы толтура установкалар келип чыккан да. Мисалы үчүн экинчи установкасы бул мен баламды айлык үчүн ал жактан эч ким жакшы көрбөйт деген. То есть аяктан бала бакчада кимдер жумушчулар иштейт, алар айлык алат, андыктан зарплатага эч ким баланы жакшы көрбөйт деген установкасы келип чыкты. Андан тышкары мен балам садикке барганда дайыма ал стресс ала берет, анткени башка балдарды көрүп мисалы үчүн ойногондо аны эч ким соротпойт, бир жер кокустатып алып жыгылганда мисалы үчүн э же болбосо бирдемеге таарынып калганда аны эч ким карабай коет деген сыяктуу баягы ички сезимдеринде установкалар чыккан да. Андан тышкары мисалы үчүн башка энелерде дагы кандай установкалар болушу мүмкүн. Ребенок чувствует, что я его бросаю навсегда, да, то есть биз дайыма баланы баягы өз үстүн ажыратып бала бакчага барганда бала чоң стресс алат э, анткени биринчи жолу өмүрүндө энесинен мындай көп убакытка ажырап калат десек болот да, эртеден кечке чейин. Бул бала үчүн өтө чоң мындай срок да көпчүлүк учурларда. Анан ошондо биз баягы кээки энелер ушундай ойлойт экен да, что мен балам ойлоп калат, мен аны эми түбөлүккө таштап кетем деген сыяктуу, анан ошондон чоң стресс алат деп дагы ойлойт экен да. Кээки балдар мисалы үчүн көрсөңөр күнүгө ыйлашат садикке барганда, кээбиркилер спокойно чуркап кирип кетишет да. Бул дагы ошол эненин оюнан да. Андан тышкары дагы бир кызымдын установкасы боюнча мен садикке баламды таштасам 5 жашка чейин, 3 жашка чейин, 3 жаштан 5 жашка чейин баланын аң сезиминде көп установкалар калып кетет. Анан садиктен туура эмес мисалы үчүн кандайдыр бир тарбия берип койсо ошол мындай келечектеги жашоосуна чоң таасирин тийгизип коет деген установка менен баягы садикке барганда эле баласы ооруй берген да. Кээки энелер менин балам өзүнүн жакындары жок, мисалы үчүн 2 минут дагы мындай стрессу жок жашай албайт деп да ойлойт экен да, ички мындай түпкү аң сезимененчи, психикасы менен. Ошон үчүн бул нерселерди да караш керек да. Андан тышкары кээки аялдар ойлойт да, бала бакчаларда мисалы үчүн адамдардын баардыгы эле выходной жок иштешет, көбүнчөсү үйүндө болсо деле мисалы үчүн аяктан деле мындай жетишерлик не смогут отдохнуть да, как будет. Жакшы дем ала албайт. Үйдөн деле мисалы үчүн Жакшы ала албайт. выходной болгон күндө эле жакшы дем ала алышпайт дагы, анан баягы усталый болуп жанагындай кандай усталый Чарчайт. чарчап баары бир деле жумушка чарчап келишет, анан кийин баардык балага мисалы үчүн көңүл бурбай калышат дагы, анан менин балам бирдеме болуп кокустанып калып ага мындай внимание жетпей калса бир ужасный нерсе болуп кетиши мүмкүн деп ойлошот да баласы мененчи. То есть мой ребенок останется без помощи да в детском саду депчи. Андан тышкары
Бир кыздын мисалы үчүн аң сезимде эме бар экен да, орусчасын айтайын десең, кыргызчасын айтып койсоң, в сад детей водят только люди, которым детям не нужны деп ойлочу экен да аң сезиминдечи. Садикке бир гана кереги жок балдарды, өзүнө кереги жок балдарды алып барат. Анан ошо балага жакшы мээрим же недостаточно любви дают, поэтому то есть они отводят их в сад деп ойлойт экен да ичиненчи. Ошон үчүн установкалар негизи өтө көп да. Геркилер ойлойт, что детский садда мисалы үчүн инфекциялар көп болот, алардан мисалы үчүн айыккан өтө оор деп ойлошот э. Детский садда мисалы үчүн башка мындай бизге туура эмес келген коом эмес, эми бир чөйрөнүн балдары да келиши мүмкүн деп ойлошот э. Анан менин да балам алардын мисалы үчүн кылык жоруктарын кылып баштайт дагы анан өзгөрүп кетет деген сыяктуу установкалар негизинде баягы бала кандай мелкий оорулар менен ору берет да. Даже бир кызыбызда мындай установка бар экен да, мен садикке ошо баламды алып барсам мисалы үчүн ал анын воспитательницасын менден да көбүрөөк жакшы көрүп калат деген установкасы бар экен да. Анын негизинде сен ыйлабаш үчүн баңк сезим дагы баягы садикке жөнөтпөйбү оорутуп коет да баланы дагычы. Анан герки аялдарда мындай установкада болушу мүмкүн. Баягы мен баланы садикке алып барганда ал бала мен ага көп көңүл бургум келбегендигин түшүнүп калат деген сыяктуу ой бар экен да герки аялдардачы. Бул дагы туура эмес да, бул өзүңөр эле ойлоп чыккан ойлоруңар. Андан тышкары бала бакчада ага туура эмес, ага жакпаган баягындай билим беришет, мен балам жактырбаган иш аракеттери жаза атат деген сыяктуу ойлор э. Мен балам өнүккөндө мен жанында болбой калам. Ал биринчи жолу кай чыгармаганда же болбосо мисалы үчүн кандайдыр бир сүрөт биринчи сүрөтүн тартканда мен көрбөй калам деген дагы установкалардын бири ошол баланын да оорусун алып келиши мүмкүн да. Ну эми мына ал сенин жаныңда эле болот, чыкпайт жаныңан, пожалуйста, сенин эле карап отурасың, сен эле ошол бала менен алек болуп баягы биринчи сүрөттөрүн да көрөсүң, өнүгүп өскөнүн да көрөсүң. Мисалы үчүн эч кандай ооруларга инфекциялар жукпайтчы сенин жаныңан деген сыяктуу баягы установкалардын негизинде садикке барганда эле бала ооруй берет да. Андан тышкары мисалы үчүн дагы бир таанышым айтты эле да, аны мен иштегенде баласы эртең менен короче суббота или воскресенье дем алыш күн болду эле. Анан кийин биз сүйлөшүп атканда ал айтып калды да, и эртең мен силер менен жолуга албай калам, анткени эртең балам садикке барбайт деди да. Анткени эртең дем алыш күн, мен чыга албай калам. Анан кийин ал дагы эртең мен уктатпайт, балам өтө гиперактивный, эртең мен дагы уйкудан калат экем, жакшы да эс албай калат экем деп аябай капа болгон да. Анан кийин эртең менен эмес, эми эртеси күнү чалышып сүйлөшкөндө баягы баласы ооруп калган болот да, температурасы көтөрүлүп кусуп. Анан кийин эмне болду десе, билбейм, ушинтип эле ооруп атат, эч эле шалдырап тура албайт. А мен айттым да, кечээ эле сен айтып атпадың беле, балам гиперактивный, эртең менен дагы уйку бербейт турбайбы, ары бери секирип жаны тынбайт деп айтып атпадың беле деп. Анан кийин баягы проработкага кирди, мастер кит менен прорабатывать эткенден кийин калп айтпайын 15 мүнөттөн кийин баласы жакшынакай сүт ичип, жакшынакай тамак ичип, сопсоун кускпай, температурасы түшүп жакшынакай болуп калды да. Көрдүңөрбү, ошон үчүн биздин каалоо тилектерди кандай жол менен аткарылышы биздин аң сезимге түпкү баары бир да. Ошон үчүн көп иштерди ойлонуп кылып, баягындай ниет кечээн кетип калган ойду ойлонуп ойлош керек да. Мисалы үчүн дагы бир кыз, эми аял деп коелу, ал деген баягы беременный болуп жүргөн кезинде эле ойлочу экен да, мен деген баягындай балам в общем төрөгөн мындай балам төрөлсө аны кайненемдер алып коет деген коркуу сезимдери болгон экен да, аябай катуу коркуу сезимдер болгон экен да. Ошон үчүн мен балам жанынан эч эле
башым керек, мен только баланын жанында болушум керек деген аябай чоң каалоосу болгон экен. Анын негизинде баласын төрөгөндөн кийин баягы баласы болсо эми Алла сактасын, бирок баягы отставание, очень сильное отставание в развитии пайда болду да. Синдромун айткан жок, бирок сильное отставание в развитии, то есть он плохо, ну, өз алдынча мындай башка балдардай мындай эмеси, өнүгүүсү жок да. Бунун негизинде баягы проработка жасаганда мен балам деген болсо аны кайненем алып коет деген баягы боюнда бар, кезинде эле установкасы бар болчу экен да, ошондойчу. Анан ошону канча калп айтпасам жарым жылда проработка жазады бул кыз. Бая баласы азыр альхамдулилла сонун жашынакай окуйт, жашынакай жүрөт, жашынакай сонун мындай развитиясы да нормально да. Анан мисал үчүн дагы бир аял проработка кылганда, бул Бишкектен кылганбыз, көп эле жыл болуп калды, азыр альхамдулилла баласы сонун кызы. Ал баягындай криминальный хрониканы көрө берчү экен да постоянно элечи. Мисалы үчүн жанагы балдарды зордуктап кеткен деген сыяктуу передачаларды көрө берген да. Детективдерди көп окуп, анан кийин ошонун негизинде баягы ал кандай суроосу менен келген негизи мага. Менин кызымдын баягы денесинде аябай көп так пайда болуп атат депчи. Аллергия десек, аллергиядан да билишпейт, то ли эми толтура бир аллергиянын түрлөрүн айтты. Бирок кандай гана мазь менен, кандай гана нерсе менен майлабасак деле баягы тактар кетпей атат, огоч бетер көбөйгөндөн көбөйүп атат. Кызым чоңойгон сайын баягы тактар көбөйгөндөн көбөйүп атат деп. Анан баягы аң сезимине киргенде, анын аң сезиминде, түпкү аң сезиминде установка чыкты да, эгерде менин кызым ден соолугу чың болуп баягы денеси как это здоровая кожа, Оорубаган дене, жок, таза, таза таза дене, таза кожа кандай болот, териси таза болсо терисі таза. кызымдын аны да бирөө зордуктап кетет деген сыяктуу установкасы болчу экен да. То есть ал сулуу болот кызым, тагы жок, жанагындай териси таза болот дагы аны баягындай бирөө зордуктап кетет деген эмеси бар экен да установкасы. А бунун жанагындай терисинде тактары болуп элдерге жагымсыз болсо, кебетесичи мындай көрүнүктүү эмес болсо аны эч ким тийбейт деген баягы түпкү аң сезимине калып кеткен, баягы криминалдык хрониканан калып кеткен установкалар кала берген экен да. Көрдүңөрбү, ошон үчүн канчалык баягы керектүү информацияны гана алганга жакшы да, анан керексиз эле баягындай нерселерди угуп алып капа болуп, анан кийин мындай настроенияңарды бузуп жашаган деле туура эмес да, кандай залакасын тийгизет. Азыркы учурда бул, мен айтып кеттим, бул көп жыл болуп калды, азыр кызы альхамдулилла сонун, жашынакай, школду бүтүп, эч кандай тагы жок, денесин таптаза эле койдон. Азыр былтыр Испанияга барып ошо окуусун окууга тапшырмак, анан кийин баягындай коронавирус болуп калды да, эми карантинге жабылып калды десек болот да. Анан то есть көрдүңөрбү, биздин түпкү аң сезим менен биз иштегенди үйрөнүшүбүз керек да. Анан кийин баарын эле четке кагып, бул деген туура эмес, анан кийин эмне деген бул билим, анан каяктан шайтандан келди деп, бул эч кандай эч жерден шайтандан келген нерсе эмес да. Бул жаңы нерсе болгондуктан кийин баарыбыз эле биз терс жагын эле көрө беребиз да. Бул оң жагында карап, анан кийин ойлонушуңар керек. Исламдан деле мисалы үчүн бул нерсени карап изилдеп, өзүңөр биринчи очередь биринчи тактап туруп, анан кийин чечим чыгарганыңар оң да. Анткени Алла Таалам айткан экен да, мен силерге эч убакта жамандык каалабайм, жамандыктын баары өзүңөрдөн депчи. Ошон үчүн ойлонуп иш кылгыла. Дагы кстати, дагы бир кыз өзүнүн кызын баягы платный детский садикке алып барат экен да. Жаман установкасы просто күлкүлүү да, азыр эстеп кеттим. Анын детский садиги өтө кымбат экен да, азыр эсимде жок канча экен, бирок кымбат. Анан ойлойт экен да, баягы мен детский садикке алып барсам
акчасын төлөсөм, мисалы үчүн балам 2-3 күн барбай калса баягы акча жок болуп кетет депчи. Анан кийин көбүрөөк ооруп үйдө жатып калса бир айлык акчасын төлөбөй коет да. Мындай 15 күн 20 күн ооруп калсачы түшүндүрө албайт да, бирок ошол. Кымбат садикке берген экен, бирок барганда төлөйт экен да. Ооба, барганда төлөйт экен да. Анан кызы ооруп барбай калса ошол акчасы төлөнбөйт. Ошон үчүн ал аң сезиминде, подсознаниясында аң сезиминде кызынын садикке барбай калышын каалаган. Эгер жөндөн жөн барбай калган болсо анда өзүн өзү күнөөлөө пайда болушу мүмкүн да. Ошон үчүн биз азыр кеңири түшүндүрүп кетет э, мастер китти кеңири түшүндүрүп кетиңизчи деп ачат. Подсознание, установка дегендер эмне экенин кыскача түшүндүрүп кетет акырында. Подсознание деген ошол биздин түпкү аң сезим да. Бул аң сезимдин негизинде биздин бардык каалоо тилектерибиз аткарылат. Бирок биздин каалоо тилектерибиз кандай жол менен аткарылышына, мен айтып кеткендей, аң сезимге баары бир да. Андан тышкары ал түпкү аң сезим деген эмне? Ал биздин жашоодо болуп өткөн, көргөн, уккан нерселерден түзүлгөн ой да. Андан тышкары ниет десек дагы болот. Бирок исламда ниетке чейин кетип калган ойду фикир деп айтып коюшат. Ушул нерсе да. Анан бул аң сезимге, түпкү аң сезимибизге эң негизги адам бул дүйнөдө силерсиңер, өзүңсүңөр. Мындайча айтканда түпкү аң сезимиңерге силердин балдарыңар, күйөөңөр, ата энеңер, башка нерселердин баардыгына баары бир, ал силердин гана жашооңорду мындай сактап калып, андан тышкары каалоо Ооба, ошол тилектериңерди жакты ойлоп аткарганга оң. Эмне дейсиң? сурооларды окуп атып, суроого жооп берип эме ичимен жооп берем деп сыртыман чыгып кетип атпайбы? Сүйлөй бер. Ошон үчүн биз түпкү аң сезим менен иштегенибиз жакшы да. Бул үчүн аябай сонун. Мисалы үчүн мен мурун мастер китти жок иштечим, өзүм менен өзүм эле иштечим, аң сезимди жакшы түшүнүп канча жылдан бери иштеп жүрөм. Бирок жаңы бул билимге келген адамдар үчүн мастер кит деген сонун мисалы үчүн бир продукт бар да. Кеңири билем десеңер директке жазсаңыздар болот. Ал жактан дагы мисалы үчүн жооптор болот да бул жөнүндө. Анан бир нерсени түшүнүшүңөр керек. Мастер китти реклама кылып атасыңарбы эмне депчи, силер деген бизнес кылып атасыңар же дагы бирдеме депчи. Чындыгында андай эмес. Анткени бардык эле дүйнө жүзүндөгү азыркы учурда адамдар аң сезим менен иштеп баштады да. Мен кыргыздар жөн гана артта калбасын каалайм да. Биздин деле балдар мындай ден соолукта болушун каалайм, биздин деле адамдар бай болушун каалайм, биздин деле адамдар цивилизация же болбосо заманбап мындай билимдерден калып кетпей, жанагы чуңкурда эле жатып калбай өнүгүп өсүүсүн каалайм. Ошон үчүн силер дагы бул нерсе менен бул нерседен билим алып өнүгүп өсүшүңөр керек. Негизи мастер кит мен сразу айтам, 2 уровень, 4 уровень же 5 уровень, 3 уровень кылып алсаңар болот да. Негизи өзү 5 уровень, бирок толугу менен 5 алсаңар силерге выгодный болот да. Анткени ал өзү 59 000 турчу нерсе да. Бирок ал 59 000 деген эми баланын ден соолугу канча, мисалы үчүн кандай оор нерсе э? Же болбосо силер ал 59 000 мисалы үчүн кыймыл аракеттер менен деле табасыңар. Ооба, бирок силер өзүңөрдүн акчаңарды деле проработка жасап, өзүңөрдүн айлыгыңарды, кирешеңерди чоңойтуп алсаңар болот да. Анткени кирешеге деле биздин чоң блокторубуз бар да, бизди ошол кирешеден коргоп же сактап турган баягы коркуу сезимдерге сезимдердин артынан мисалы үчүн бербеген нерселер бар да. Ошон үчүн бул менин оюмча, эми баарыңар өзүңөр билесиңер, алсаңар аласыңар, албасаңар жок, это ар бириңердин өзүңөрдүн ишиңер. Бирок алып алсаңыздар мисалы үчүн жашооңордун көп жерлерин оңой аласыңар да. Ошон үчүн биздин темага кайра кайтып келели, балдардын оорулары. Мен просто силерге бул эфирди даже мастер китиңер жок болсо дагы хотя бы баягы сөз менен угуп, силер бияк жүрөгүңөр менен сезгенде ичинен эле менин да оюмда ушундай нерсе бар экен деп баягы ойду өзүңөр өзгөрткөнгө аракет кылсын деген ниетте эфир түзүлүп атат да бул жердечи. Ошон үчүн если интересно, слушайте дальше. Дальше какие могут быть установки еще? Дагы бир кызда мисалы үчүн бир установка бар эле экен да.
Мен балам баягында кичинекей оорулар менен ооруса, анын иммунитети күчтүү болбой калат. Чоңойгондо чоң чоң оорулар менен ооруйт деген бир идиотский ой бар болчу экен да. Чын кээде чындыгында күлкүм келет да. Бирок биз өзүбүз сезбей эле баягы ойлор ичибизге калып кете берет экен да. Дальше. Мастер китте ооба личкага жазыңыздар. Мастер китте биз аркылуу алсаңыздар болот ооба. Мастер китте биз ал кстати да биз ал биз аркылуу алсаңыздар анда биздин группага кошуласыңар. Мисалы үчүн кандайдыр бир суроолор болсо ошол группадан түзмө түз суроо Кандай жоопторо болот. иштетишти, кайсы жерден кандай иштетишти биз турабыз. Мастер кит алгандардын биз өзүбүзчө группабыз бар. Ал жерде күндөн күнгө адамдар көп кошулуп атат, пайдасын берип атат. Мастер киттин бардыгын чогуу алсаңыздар 59 000, ал ичинде приложение бардыгы айтылган сабактар менен Рубль. 59 000 Рубль, рубль. Анан эми кыргызча жазсаңар, кыргызча деле сүйлөйбүз. Өзү негизи бардыгы орусча мастер киттин ичиндегилерчи, бул жакта кыргызчабы деп сурап атышат да. Анан мастер кит алгандан мурун эгер такыр 59 000 мастер кит алардан мурун күмөнүңөр болсо же бир нерсе болсо мындай VIP консультация деп уюштуруп койгонбуз. 4 жолу келсеңер проработка кылсаңар болот. Биздин 1 айлык сабагыбызга жазылсаңар болот. Жок, ал сабак эле проработка кылынбайт, бирок потому что Сабак. проработканы мастер кит менен эле кыласыңар да башкача. Мастер китте аябай көп түрлөрү көп да, проработкалардын түрлөрү көп. Телефонуман көрсөтөйүн десем бул жакта да. Дагы кандай установкалар болушу мүмкүн? Мисалы үчүн я не буду иначе им нужна. То есть мен балдарга кереги жок болуп калат, алар ооруса, они не будут во мне нуждаться деген установка болушу мүмкүн. Андан тышкары, если мои дети не будут болеть, они выпадут из моего внимания. То есть мен аларды көзөмөлдөй албай калам деген установка. Мен балдарыма толук контроль кыла албай калам да балдарымды. Мисалы үчүн бир кызда да ушундай установка болгон. Мен баламды баласы эме экен да баягындай атын унутуп калдым чындыгында азыр бала эме диагноздун атын унутуп калдым бирок баласы оорукчал экен анан кийин установкасы кандай болчу если мой ребенок будет здоров то я не смогу его контролировать а бул жерде болсо баласы баягындай оорукчал болуп калды то есть ар бир турум жүрүмүн кылып аткан иштерин окуусун баардыгын көзөмөлдөп турат да баардыгы бунун контролунда болуп турат да то есть бунун бул кыздын аялдын мындайча айтканда каалоо тилеги аткарылды десек болот туурабы андан тышкары мисалы үчүн кээ биркилер болсо өзүнүн самооценкасына карай дагы баягы баланын оорусун дагы алып келип алышыбыз мүмкүн да мисалы үчүн бир кызыбызда проработка жасаганда мен балам оорукчал болсо мага көп баягындай жалость кандай боору көп боору оорушат адамдардын көп боору ооруйт дагы дайыма менин аёо менен карашат деген установкасы болгон экен да то есть бул установкалар өтө мындай коркунучтуу нерсе да бир четиненчи бала эми оюнчук эмес да ар бир эле бала ооруганда кандай деген эненин жүрөгү жарылып кетейин дейт э ошон үчүн билим алгыла кыздар эч убакта токтобогула билим алгандан кстати дагы бир установка менин балам короче эме экен да баласы ооруганда ал өзүн важный сезчү экен да аялчы мен үйдөн бирдеме кылып атам мен жөн эле отурган жокмун иши жок деген установкасы бар экен да зато мен балам ооруп атпайбы мен аны карап атпаймынбы деген сыяктуу баягы мен иши жок отурган жокмун деген бекерчи эмесмин деген установкасы бар экен да балам ооруса ошентип то есть если мой ребенок будет здоров все люди будут думать что я без толку сижу дома ничего не делаю да а тут ребенок болеет и вот у нее есть чем заняться да то есть это честно говоря просто надо будет прорабатывать андан тышкары дагы бир
мындай тоже установка. Если мен балдарым ооруса, совсем ооруса, анда элдер менин балдарга берген мээримимди, элдер мен балага берген күч кубатымды, мисалы үчүн энергиямды, баягындай убактымды көрбөйт, билбей калат. То есть балдар ооруса гана алар түшүнөт, ии бул баласын жакшы карап атыптыр деген сыяктуу. Көрдүңөрбү? Андан тышкары есть установки, которые когда мама пытается перетянуть, да, внимание ребенка с папы на себя. То есть Георгий балдар атасына жакын болот, э? Анан кийин атасын деле жакшы көрө берет экен, мени деле жакшы көрбөйбү деп ойлогондо баягы бала ооруп калат дагы, анан айла жок апасын деле карап калат да. Анткени эми ооруп аткан бала менен ата деле көп мындай жакын жанында боло бербейт да көпчүлүк учурда. Ойной албайт, же бир жакка алып бара албайт деген сыяктуу дайыма энесинин жанынан чыкпай калат, э? Так, еще какие были установки? Некоторым болезнь детей нужна для того, чтобы не ощущать отсутствие денег. То есть мисалы үчүн бала ооруганда адам деген бардык нерсени унутат да, эне деген бардык акчанын деле кереги жок болуп калат, мисалы үчүн башка нерсенин да кереги жок болуп калат, кызыкчылык деле кереги жок болуп калат эчтеке. Ошондо баягы баланын оорусун тилеп алат экенбиз да, акча жөнүндө ойлонбош үчүн, же жумуш жөнүндө ойлонбош үчүн, же күйөөсү менен болгон мамиле жөнүндө ойлонбош үчүн. Мисалы үчүн көп аялдар мисалы үчүн бир эле ойду көп көп ойлонуп жүрө берет да, как жанагы кассетаны коюп анан пластинканы бесконечно кое берет го, ошол сыяктуу бир күйөөсү менен болгон мисалы үчүн урушту күнүгө ойлой берет да. Мындай кылсам болмок, тигиндей кылсам болмок, эмнеге мындай болду деп баягы ойду кечки мээсинден айланта берет, айланта берет, айланта берет. Анан кийин бир маалда айтат да өзүнө, мен ушул ойду качан унутат болду экен, качан мен ушундан арылат болдум экен деп баягы ичинен бир жаман болгондо баягы баласы ооруп калат да мисалы үчүн да. Анткени баласы ооруганда ал уже баягы ойду унутат, башка мындай нерсе менен алек болуп баштайт да. Ошон үчүн бир нерсени унутканга аракет кылбагыла. Силер мисалы үчүн бир нерсени жашооңордо унуткуңар келсе, ал не только мисалы үчүн балаңар ооруп калышы мүмкүн, э, а мисалы үчүн өзүңөрдүн эле баягы память кандай болот, Эсте калаарлык, эсинде. эс тутумуңар да жоголот да. Анан кийин мен эс тутумум жаман деп ойлойсуңар өзүңөрдү. Аллергия боюнча айтып кетиңизчи, дейт. Эфир сакталат, кыздар. Андан тышкары дагы көп айылымдарда момундай установка болушу мүмкүн да. Эгер де менин балам ден соолукта болсо, анда башка энелердин арасында мен өзүмдү ыңгайсыз сезип калам. То есть если только мой ребенок будет здоров, а все дети у всех мам дети болеют, э? Анан мен эле мисалы үчүн балам здоровый болуп калса, мисалы үчүн мен башка ата энелердин көзүнчө өзүмдү ыңгайсыз сезип калам деген установкада болот экен да. Элестеткиле. Ошон үчүн көрдүңөрбү канча деген мисалы үчүн адамдардын оюнда туура эмес мындай ой жүгүртүү бар да. Бунун бардыгы баягы баланын ден соолугуна таасир этиши мүмкүн. Андан тышкары бул мастер киттен силер еще баягы ата энен күйөөңөр жакпаса, силер мен айттым го, силер күйөөңөргө жаман сөз айтсаңар, жаман урушсаңар, жаман нерсени мисалы үчүн тилесеңер баягы балага тийиши мүмкүн депчи энергиясы. Ошондо силер күйөөңөрдүн эмнеси жакпайт силерге, бул конкреттүү түрдө бир сапат болушу мүмкүн да. Ошол сапатты силер мастер кит аркылуу дагы проработка жасайсыңар. То есть ар бир сапаттын мындай өзүңөргө ыңгайлуу жагын таап, анан кийин баягындай аң сезимден иштетесиңер да. То есть бул бала оору темасы өтө эле мындай чоң тема, поэтому
баягы проработка жасаганды унутпагыла. Анан ар бир оору дагы психоматикасы дагы болот да. И бала эне менен 14 жашка чейин мисалы үчүн көрүнбөгөн бир связьтер аркылуу мындай бириктирилип турат да. Бирок буну бардык эле жерден угабыз, бирок силер деген бир нерсени түшүнгүлө, бала бул өзүнчө индивидуалдуу адам. Силер да өзүнчө бир индивидуалдуу адамсыңар. Экөөңөр тең эки башкасыңар да. Анан дагы бир нерсе, баланын оорусу баягы аял киши боюнда бар кезде эле башталышы мүмкүн да. Эмнеге? Анткени көбүнчө аялдар мисалы үчүн үч кызы бар э, ал болсо эркек каалап жүргөн. Анан кийин УЗИдан караса эле дагы эле кыз болуп калган да, төртүнчүсү дагычы. Анан баягы аялдын настроениясы түшүп, анан ошол төрөгүсү келбей уже каалабай калат да ошол баланынчы, курсагындагы баласынчы. Бунун негизинде дагы баягы баланын дагы аны сезет да, сөзсүз түрдө буну сезет да. Анан кийин уже же выкидыш болот, же кандайдыр бир проблемалар башталат, же сыртка чыкканда деле мисалы үчүн уже төрөлгөндөн кийин дагы баягы бала дагы полноценный болбой калышы мүмкүн да. Ошон үчүн кандай гана Аллах таалам силерге бала бербесин, просто надо уметь благодарить да бардык нерсеге, то есть ыраазычылык билдирүү өтө зарыл да. Анан кийин кээ бирки энелер дагы мисалы үчүн өзүнүн баласын кайненесине, жаман көргөн кайненесине же болбосо жаман көргөн кайнатасына окшоштурат. Ушул кээтең ушуга окшошуп калдык, актан эле окшошуп калдың сен дегенсип, баягы бала дагы жаман көргөн адамын дайыма мындай напоминать этип турат да кээдечи. Анан кийин көрүңөр, бул силердин гана өзүңөрдүн ичиңердеги ниетиңердин негизинде баягы балага кандай жалакысын келтиресиңер. Анан кийин бир нерсени түшүнүшүңөр керек, ал келбети менен окшош болсо дагы мисалы үчүн э, баары бир деле ар бир адамда жакшы жактар болот, ошол эле кайнененин, ошол эле кайнатанын жакшы сонун жактары бар да. Силер аны истебейсиңер, силер только жаман жагын көрөсүңөр. Анан кийин баягы балага дагы терс таасирин тийгизесиңер бул мененчи. Анан силер ошол баланын индивидуалдуулугун көрүшүңөр керек да. Анткени кандай гана окшош болбосун, даже эки эгиз деле сөзсүз түрдө ар башка адам да. Ошон үчүн өзүңөрдүн көз карашыңарды өзгөрткүлө ар бир нерсеге, особенно балага, особенно өзүңөрдүн мисалы үчүн каалоо тилектериңерге. Бирдемени каалап атканда ойлонуп каалагыла да. Мисалы үчүн эртең уктай албай калампы деген сыяктуу нерсеге сразу ойлонгула да. Эмне ошол сага ошончолук зарылбы уктаган мисалы үчүн. То есть мисалы үчүн даже эми эртең мен уктай албай калам деген просто көп адамдарда иштейт да. Анткени уйку аябай таттуу нерсе болот да. Көп сүйлөп койдум окшойт да. Беш саат сүйлөп саптырмын го. Суроолор бар бекен дагы? Аллергия жөнүндө сүйлөп берип кетиңчи деп жатат. Аллергия жөнүндө өзүнчө эфир кылабыз. Башка тема. Баланын тамагы көп ооруганы эмнеден? Ошону айтып кетиңизчи. Кыздар, ошондо көрүңөрбү, баланын тамагы ооруганы эмнеден, мисалы үчүн дагы бир жери ооруганы эмнеден дейбиз э? Силер бул суроону өзүңөргө өзүңөр бергиле да. Зачем мне так важно, чтобы мой ребенок болел? Аны деген мээ менен ойлонбогула, то есть ички сезимдер менен ойлонгула да. Ички сезимдерден силерге сөзсүз түрдө бир жооп чыгат да. Бул жөнүндө мисалы үчүн эми кененирээк билем, окуйм десеңер, Куб бакытка келип окуңуздар. 15 майда набор болуп атат азыр. 15 майда башталат. Же болбосо мисалы үчүн суктандырган айымга келип окугула, же болбосо мастер кит алгыла дагы, биздин группага киргиле. Ал группага кириш бесплатно, мастер киттин акчасы бизге түшпөйт, ал ошол мастер кит саткан адамдарга түшөт да. Же болбосо мисалы үчүн өзүңөр менен өзүңөрдү түшүнгөндү үйрөнгүлө да. Мага баламдын оорусу кандай себептер менен керек болгон, мындайча айтканда, мен балам ден соолукта болсо силерде эмне жашооңордо мындай туура эмес болот, силерге жакпаган эмне болот? Что будет не так, если ваш ребенок будет здоров?
Ушул суроого туура так жооп берсеңердер чыгат да ошол установкаңыздарчы. Так. Мен артта калып кеттим окшойт. Бири чулпактап жашоо керек деп тарласатлыдабыз. Мен азырын сурагам. Так, я не могу закинуть их. Бертаева ужасный сөздөр менен сүйлөшөт эң алдыңгыра. Жок, кетти, өчтү бардыгы. Нет, там сүйлөнгөн сөздөр да бар экен. Мен өчүрүп койдум. Сразу блок атып койдум. Просто мындай уяты жок адамдар деле көп, бирок биз рано экөөбүз өзүбүздү өзүбүз уяты жок болгубуз, биз уяты жок болбошубуз керек деп билебиз да өзүбүздүчү. Бирок ар бир эле сапат адамга керек нерсе да. Ошол уяты жок деле мисалы үчүн биздин жашоодо бар нерсе, ал нерсе менен колдонуп жүргөн адамдар көп, өзүбүз деле мисалы үчүн колдонушубуз мүмкүн, бирок аны байкабашыбыз мүмкүн да. Бирок аны биз четке кагып турабыз. Ошон үчүн бизге дагы ушундай адамдар мындай туш болушуп атат болуш керек деп ойлоп атам да менчи. Потому что не просто так все в жизни происходит. И такие люди могут появляться, да, время от времени. Почему? Потому что мы полностью отвергаем качество. Биринчи май жөнүндө кичине. Биринчи майда ушундай сыяктуу, ушундай эмес, эми ал өтө глубокий, өтө чоң семинардын бири болот. Акча карыз жана айлык жөнүндө. Анткени мен негизи ойлоо, мен аябай өзүнүн айлыгын, өзүнүн жашоосун аябай жакшы жакшыртып алган адамдарды көп билем да. Именно проработкалардын негизинде, именно өзүнүн баягындай установкаларын алып, баягындай психика жактан өзүн көтөрмөсүн өстүргөн адамдардын айлык акылары жакшы, азыр 1 жылдын ичинде өтө сонун болуп өскөн да. Бунун негизинде мен дагы ошентип силерге да каалайм. Ошон үчүн 1 майда жандуу семинар 3 сааттык метро Измайловскийде Партизанская гамма метро. отелде гамма Метро отелде Партизанская, үчүнчү да? этажында метро Партизанская сааты Саат 1. Сааты жазылган биздин рекламаларыбызда. келиңиздер. Болгону 1000 эле сом. Негизи бул семинарды элдер мисалы үчүн бер жагы 10 000 өткөзөт. Биз силерге мындай залдын акчасын төлөп андан тышкары мындай керектүү нерселерге эле биз көп мындай өтө көп акча кылып аткан жерибиз жок да. Бул жерден биз силерге пайда алып келгенге аракет кылып аткан кезибиз да. Ошон үчүн кой бербей, бул возможность, бул чоң возможность, келгиле. Биринчи май келип, офлайн сабак угуп, жандуу сабак угуп, энергияларды алып, акча жөнүндө, акчага болгон аябай биздин көп установкаларыбыз бар да, бизге акча келтирбеген. Кеңири маалымат алып кетесиздер. 15 майда биздин бактылуубуна жаңы набор башталып атат. Жазылыңыздар. Биздин Фатима деген кызыбыздын номерлери бар бардык рекламаларда. Жазылып катышыңыздар. Кеңири маалымат аласыздар. Биз ичинде аябай сонун темалар бар. Ооба, акча жөнүндө марафон, семинар болуп атат. Түш жөнүндө сурап атышат. Кыргызстандыктарга онлайн вариантын ойлонуп атабыз. Салам алейкум эжелер, менин кызымды сып менен уруйт, мен дагы ушундай ойлоп койгом үчүн ушундай болду. Өзгөрсөм болот. Кандай? Ассаламу алейкум эжелер, менин кызымды сып менен уруйт, мен дагы ушундай ойлоп койгом үчүн ушундай болду. Кандай өзгөрсөм болот дейт. Ооба, баягы мен айтып кеткен бир установканын бири ошол айымдын дагы кызы, баягындай баласы ДЦП оорусу менен ооруган да. Ооруп атат азыркы күндө дагы. Бирок
Негизи мастер кит менен колдонгон атын мен айтып далил деп айтып айта албайм, азыр эсимде жок. Бирок бир аял өзүнүн кызын ДЦП оорусунан айыктырды да, бул так маалыматты мисалы үчүн мастер кит деген өзүнүн баягындай сайтынан издеп тапсаңар болот. Отзывы по ДЦП мастер кит деп басаңыздар аяктан чыгат да, ошол жактан карасаңыздар бар да, или болбосо Бакыт клубу жөнүндө кичине маалымат бере кетсеңиз. Бакыт клубу жөнүндө. Бакыт клубу негизи ар бир айда өтө жандуу сонун сабактар бар. Ар бир айда бир жагы 4 сабактан өйдө да. Кээки биринчи айда канча болуп кетет? 7-8 сабак онлайн түрүндө өтүлөт. Бардыгы запись түрүндө Instagram жабык баракчасында жүктөлүп даяр турат. Каалаган убакта, каалаган күнү, каалаган саатта кирип эле каалаганча кирсеңиздер болот. Ал баракчадан силер өчпөйсүңөр, бул сабактар силерге өмүр бою кала берет да. Мындайча айтканда, бүгүн катталсаңар, алып ошо менен иштесеңер боло берет. Андан тышкары 1000 сомго сатып аласыздар, өзүңүздөр өмүр бою колдоно бересиздер ошол аккаунтты. Биринчи айында бир айлык сабактарды 1000 бир айлык сомдо. сабак. Андан тышкары биринчи айында мисалы үчүн кандай сабактар керет? Биринчиден эки кино керет. Орусча, кыргызча. Кино дегенде биз деген эми жөн эле кино бербейбиз. Биз ар бир кинону психология жактан, энергетика жактан, трансформация жактан дагы тактыктап, ар бир 5 минут сайын баягы болуп аткан сюжеттердин мазмунун мындай которуп беребиз да. Которуп бергенде тилин которбойбуз кыргызчага, психологиясын, ички бул сюжет эмне жөнүндө айтып берип атканын, ошол жердеги мисалы үчүн кармандар чындыгында баягындай кандай иш аракеттер негизинде кандай нерсеге жетмек эле же болбосо жетпей калгандыгын айтабыз. Эми бул нерсени сөз менен түшүндүрө албайсың да, буну көрүш керек да. Анан айына эки кино берилет. Андан тышкары биринчи айда эмне темалар келет? Бул адамдын чек арасы. Адамдын мен дайыма айтам, негизги 6 чек арасы бар. 6 чек арасынын негизинде биз өзүбүздүн мисалы үчүн баалуулугубузду көтөрөбүз да, өзүбүздүн барктуулугубузду көтөрөбүз. Андан тышкары 3 бурчтук темасы кирет. 3 бурчтук темасында силер баягы эми башка эфирлерден көрсөңөр болот, кайнак сууга бышып кеткен бакадай болуп жашоодо баягындай нормалдуу жашоого татыктуу болуу үчүн нормалдуу баягындай сабактарды өтүп амал кылсаңыздар, ошол 3 бурчтуктан чыгып өзүңөрдү жабыркаланып же болбосо куткаруучу болуп же болбосо агрессор болуп жашабай, жакшынакай чыныгы чоң адамдын аң сезимдүү, акылдуу, билимдүү адамдын деңгээлинде жашоого жетесиңер да, деңгээлинде жашаган адамдардын жашоосуна. Андан тышкары транзакция же болбосо эго состояние деп коет да, башкачасы адамдардын бири бири менен кылган мамилелерди туура түзүү боюнча сонун жандуу сабак бар. Биринчи айдын сабактары Бул булардыр. бардыгы биринчи айдын сабактары. Андан тышкары Комментарий самооценка анда и самооценка деген эми баарыңар түшүнөсүңөр болуш керек. Самооценка өзүңөрдүн барктуулугуңар, бул жөн эле баягы интернеттен эле окуп алам дебегиле да, интернетте бул нерсе жок, сразу эле айтып коеюн. Андан тышкары баягы самооценканын түрлөрү да бар да. Анткени самооценка жөн эле адамга байланыштуу нерсе эмес. Биз көбүнчөсү самооценканы өзүбүздүн каалоо тилектерге дагы көп байлайбыз да. Мисалы үчүн мен үй алсам эле укмуш болуп кетем деп ойлой беребиз да, же болбосо мен кандайдыр бир окуу жайым бүтсөм эле бир укмуш болуп кетем деп ойлойбуз. Бунун бардыгы самооценкага кирет. То есть аябай кызыктуу. Силердин чындыгында 100% башка коуч, курс же башка мисалы үчүн тренерлерге окшоп силер 100% өзгөрүш аласыңар деп мен силерге эч качан кепилдик бере албайм. Анткени бул кепилдикти эч бир адам силерге бере албайт да. Анткени адам бул сабактарды окушу Өзүңөр мүмкүн. гана кепилдик бере аласыңар, өзүңөргө өзгөрүү. Туптуура өзүңөр гана өзүңөргө мындай ответственность алып, буну амал кылып иштегенде гана 100% өзгөрөм деп
ишенсеңер болот да, а бирок сен уксаң эле 100% өзгөрүп кетесиң деп мен айта албайм. Анткени бул жерде эч кандай сыкыр нерсе жок да. Биз деле мисалы үчүн китепти же болбосо билимдерди алгыбыз келет, анан бизге айтат сен 100% билим аласың депчи, а бирок мен жөн эле угуп койгондон ал 100% билим мага сиңип калышы ыктымал эмес да. Ошон үчүн силерден гана бардыгы көз каранды, бардыгы силердин каалооңордон келип чыгат. Каалайсыңар өзгөрөсүңөр, каалабайсыңар өзгөрбөйсүңөр Биринчи майда эркектер да келсе болот, ооба. Эркектер келсе болот. да. Эркектер наоборот сөзсүз түрдө келген оң. Мисалы үчүн мен күйөөм дагы мындай айтат да, неге биз аялдар силерин, сен аялдар деле алып барасың, неге сен аялдарга эле бересиң? Канча деген эркектер деле жакшы айлык акы тапкысы келет, карыздардан кутулгусу келет, жакшы үй бүлөдө жашагысы келет, мисалы үчүн урушпай талашпай. Бизге деле эркектерге деле мындай бир сабактарды берсең болбойбу дейт да. Мен айтам да болот, эмнеге болбойт? Бирок биздин көпчүлүк уяты жок эркектер, сен эфирде эмне отурасың, эмне боюн чыгып алгансың, мындай тигиндей болбогон бок сөз сүйлөй беришет да. Чындыгында бул өзүңөргө эле чоң залакасын келтирген эле кереги жок силердин оюңарда. Каалабасаңар мен азыр ушундай принципке турдум да, силер каалабайсыңар, силерди эч ким заставлять эткен жок, мен силерди мажбурлаган жокмун, до свидания кете бергиле. Вот каалагандар өзүмдүн жашоомду өзгөртөм, мен дагы бирдемеге жетем, мен да бай болом, мен дагы ден соолукта болом, жашынакай үй бүлө күтөм, мен дагы мисалы үчүн бактылуу болом десеңер, анда амал кылып угуп билим аласыңар. Каалабасаңар силердин ишиңер. Эфир сакталат кыздар. Семинардын билет биринчи майда боло турган семинардын баасы 1000 сомдон. Берметке жазсаңыздар билет сатылып атат. Келип катышып кеттиңиздер. 3 саат аябай сонун жанды эфир болот. Ошо менен бүтүрөлү. Ооба. Күнүгө эфир кылдыга чыгып турабыз. Сааттары кичине өзгөрүшү мүмкүн. Көбүнчө 6:00 чыгып турабыз. Эртең дагы ушул маалда кыда калса чыгабыз. Ар түрдүү темалар боюнча сабак. Бүгүнкү сабактын темасы балдардын орус тууралуу болду. Марафон офлайн болот. Жандуу сабак. Келип көрүп кетиңиздер. Метро Партизанскайда болот, Москвада бар. Онлайн вариантында ойлонуштуруп атабыз. Бүт. Пока ойлонуп бүтө элекпиз. Ойлонуп бүтө элекпиз. Болбой калыптыр. Өчүрө албай атам. Мен өчүрөм азыр. Бир айлык курска азыр Фатима деп номерин жазып коебуз бул жака. Сейчас я напишу. Ыргытып койдум. Кыргызстандагыларды таштап койбойбуз. Болушунча ар кандай варианттарын ойлонуштурабыз. Мына ал акыркысы 42 номер жазылды. Ушуну сактап алып жазсаңыздар сиздерге жооп берет. Биздин модератор кызыбыз биздин Клуб Бакыт курсуна жазат. Андан сырткары суктандырган айым деген да 2 айлык курсубуз бар. Ал жакта 1-айында эмне үчүн Фатима жооп бербей атат? Канчадан бери жооп бербей атат? Бегим айым. Суктандырган айымдын 1-темалары өзү менен таанышуу, аябай сонун темалары бар. 2-айында биздин адамдын энергиялары, энергия центрлери тууралуу өтөсүздөр. 1-энергия центрдин 7-сине чейин өтөсүздөр. Суктандырган айында дагы ар айда 1 кино берилет. Биздин комментарий менен берилген китептер жамгыр, ооба, аябай жамгыр патырап жаап чыкты менин жактан. Кинолор. Кинолорубуз бир кинобуз эле өзү бир сонун сабакты билдирет. Жашоонун сабактары кинону кызыгып көрүп атып эле ичинен көптөгөн сабактарды аласыздар. Бакыт клубунда 1 айда 2 жолу кино берилет, ал эми суктандырган айында 1 айда 1 жолу кино берилет. Келип суктандырган айымга катышыңыздар сөзсүз. Бегим айым мага жаз анда, мен өзүм сени кошоюн. Болду эле. Сакталбай калат да. Бир сааттан ашып кетти. Жакшы калыңыздар, баардыгыңыздарга бейбит түн. Оозуңуздарды ачыңыздар, тамагыңыздар катуу болсун.